Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга! Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Kia K5, 2021 жылкы, двухлитровый, автомат коробкада, комплектациясы комфорт. Туугандар, выкуп лизингден өткөрүп берип атат. Видеонун башы менен мен сиздерге өзүм ушу өткөрүп берип аткан тууганыбыздан жакшылап комментарий алып берейин, анан көңүлүңүздөргө туура келсе, чалып байланышып көрөсүздөр. Тууган, машинени сиз айдап жүрөсүз, а? Ооба. Сиз алгансыз. Кимдер алып чыгып берген? Мен өзүм, акам алып чыгып берген, Алтын деген. Бир тууганбы? Двоюродной. Двоюродной. Демек, уверенный экен да? Уверенный, документ жагынан. Бар жогу менен сиз менен сүйлөшөт. Мен менен сүйлөшөт, ооба. Так, машинени буюрса, туугандар, 1 313 000 төлөнүптүр. 18. 18 000. Ошонун жарымын скидка кылдык, 700 000 дагы түшүп берет, сүйлөшөсүздөр. Варианты барбы? Вариант жок. Только нак. Только нак. Машине сашине берет элем дегендер болсо? Машина берет элем десе, ошо эконом класска. Эконом класска вариант бар, туугандар, карап көрөсүздөр. Төрт жаңы дөңгөлөгү менен. Анан төлөмү 86 500дөн экен. Айдын канчасында төлөнөт? Айдын 4үндө төлөм. Кечээ төлөпсүң да бир айлыкты. Кийинки айдын 4үндө 86 500дөн төлөп айдай берет экенсиздер. Калган толугураак маалыматты видеонун темасында номери болот тууганыбыздын, чалып байланышып көрөсүздөр. Историясында ДТП барбы? ДТП ошо алдыңкы крылосу бар экен, алдыңкы крылосу. Крылосу сары менен, а? Сары, ооба. Так, жакшы. Алдыңкы крылосунда сары менен историясында ДТП бар экен. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар. Комфорт комплектация, круиз контроль, мультируль, пробеги 91 200. Комфорттордо старт стоп болбойт, мондай ключ менен оталат. Монитор, Bluetooth, Android система, двухзонный климат контроль, кондиционер, автомат коробка, паркинг, задний вид камера, подогрев переднего сиденья, подстаканник, чехол мехолдору баардыгы ордунда, четкий. Аке, көрүп турасыздар. Мотор жагыңызды ачың, тууган. Оп, бисмилла. Крышка, багажник жактары таза, бар жогу, мынакей, көрүп турасыздар. Ким алса, полный бак бензин, а? Подарка. Болду, полный бак бензин куюп берет, туугандар. Бул жактары таза экен, мотор жактары дагы таза, защиталары бир сыйра жууп тазалап аласыздар, айдай бересиздер. Kia K5 2021, 1.6, ой, 2 объем, автомат коробка, комплектация комфорт. Ылдыйда ээсинин номери болот. Чалып, байланышып, жолугуп көрөсүздөр, туугандар.